кутмандуу күнүңөр менен қымбатты Жетінші жетинчи қырғыз тілі тілі сабағын Экранға көңіл көңүл бургула сабакта эмне жөнүндө өз. Қандай деп ойлойсуңар бұл сүрөттөгү адамдардың өз ара қандай байланышы бар Бірінші сүрөттө біз кімді көріп тұрауыз? америка материгін ачқан саякатчы христофор колумптун сүрөтү экинчи сүрөттө болсо франциянын португалиядагы элчиси 16 алтынчы кылымдагы коомдук ишмер жан никонун сүрөтү ал эми үчүнчү сүрөттө биз 17 жетинчи кылымдагы реформатор падыша орусиянын падышасы петр биринчинин сүрөтүн көрүп турабыз акыркы сүрөттө ортоңку кылымдагы чыгыш элдери ичимдиктерди кантип ичкендиги тууралуу тартылған сүрөттү көріп турабыз силер үчүн қызықпы бұл сүрөттөрдүн қандай байланышы бар анда эмесе бул суроого бүгүнкү сабактан жооп табасыңар сабактын темасына көңіл бургула ден соолукту кантип сактайбыз деген суроо грамматикалык материалыбыз мурунку сабактагыдан уланып диалог маектешүү бүгүн сабакта маектешүү үчүн кайсы суроолор кызыктуу болот ден соолукту кантип сактоо керек деген суроолорго жооп аласыңар ал үчүн ден соолукту кантип сактоо керектиги жөнүндө жана ден соолукка кайсы нерселер кооптуу экендиги тууралуу сүйлөшөбүз чакан тексттерди окуйбуз класстык саатта ден соолук тууралуу сүйлөп берүүгө азыркы сабакта даярданасыңар демек сабактагы негизги суроо ден соолукту кантип сактайбыз қандай нерселерде атқару керек ден біз үшін үчүн маанилүүбү ден соолукка кооптуу нерселер жөнүндө силер эмнелерди билесиңер келгиле талқуылап талкуулап көрөлү ту деген сөз зыяндуу пайдасыз начар жаман деп түшүнөбүз демек кооптуу нерсе бұл зыяндуу адат начар абал ден соолукка кооптуу нерселер демек ден соолукка зыян тийгизген начар адаттар мына ушулар жөнүндө бүгүн сабакта тексттерди окуйбуз анда эмесе текстти мени менен бирге окугула тамекинин тарыхынан тамеки алгач америкада өстүрүлгөн ал бир миң төрт жүз токсон алтынчы жылдардан баштап европада кооздук жана дарылык үчүн колдонула баштаган он бешинчи кылымда христофор колумб биринчилерден болуп тамекини америкадан испанияга жана португалияга алып келген он алтынчы кылымда франциянын португалиядагы элчиси жан нико нико деген фамилиядан улам никотин деген аталыш келип чыккан жан нико аялына дарылануу үчүн тамекини белекке берген ошондон кийин францияга тамеки чегүү тараган орусияда тамеки он жетинчи кылымдын аягында пайда болгон петр биринчи голландиядан тамеки тартуыны үйреніп келіп, орусияда тамеки сатуға ұрықсат берген Тамекинің зыяндуу екендігін Европалықтар 17-ші қылымда елі білішкен. бирок тамеки тартуу ден соулыққа зыян болып адам өмірін қысқарта тұрғаны жөнінді, врачтар 19-ші қылымда ғана ачық айтып башташқан. Қырғызстанда 1929 жылдан баштап айыл чарбасында тамеки өстүрүлө баштаған. ссср учурунда тамеки тартуының ден соғылыққа тегізген зияны жөнінді 1950 жылдардан баштап көп айтыла баштаған. балдар ден зиянды зыяндуу нерселер жөнінді? Біз. тамеки жөнүндө текст окудук окуган текст боюнча алты сүйлөм сунуштайм туурасын т тамгасы менен катасын к тамгасы менен белгилеп чыккыла балдар сүйлөмдөгү ойлорду туура же ката деп белгиледиңерби текшергиле тамеки алгач европада өстүрүлгөн ката биз окуган текстте тамеки алгач америкада өстүрүлгөнү айтылды жан нико тамекини ойлоп тапкан ката жан нико тамекини аялына белекке берген анын дарылык касиетин байкаган петр биринчи тамеки тартууга уруксат берген туура христофор колумб тамекини испаниядан алып келген ката ал американы ачкан америкадан испанияга жана португалияга алып келген бешинчи сүйлөм Тамекенин зиянын Европалықтар 17 жетинчи кылымда эле билишкен туура ссср учурунда тамекинин зыяны жөнүндө айтылган эмес ката ссср учурунда тамекинин зыяны жөнүндө айтылган эми сүйлімдіргі суроо түзгүлө ал сүйлөмдөрдү биз окуган тексттен алдык сабагыбыздын максатында маектешүү кызык суроолор менен жүргүзүлүш керек экендигин максат кылып койдук анда эмесе маектешүү үчүн диалог түзүүдө кандай маалыматтарды сүйлөшүүгө боло тургандыгына атайын диаграмма талкуулап көрөбүз бул диаграмма тамекинин зыяндуулугун пайыз менен өлчөгөн диаграмма диаграммада өпкөнүн рагына алып келген тамекинин зыяндуулугу канча пайыз экендигин байкагыла бул эң чоң пайызды түзгөн тиштин эмалы кетет бул экинчи орундагы бөлүктө жүрөк оорусун пайда кылат тамекинин мындай зыяны үчүнчү орунда турат жашыл түс менен белгиленген кызыл түс менен берилген бөлүктө диаграмма тамекинин териге зыяндуулугун пайыз менен көрсөттү жыт билүү сезимин начарлаткандыгы бүтүндөй организмди ууланткандыгы жөнүндө дагы пайыздар бар демек тамеки көп нерсеге зыян алып келет мына ушул диаграмманы пайдаланып диалог түзүп көргүлө тапшырманы оозеки аткаргыла балдар маектешүүгө машыгып жатабыз кийинки тапшырмада дагы досуңар менен маектешип көргүлө досуң сага конокко келди ден соолукка зыяндуу заттар тууралуу досуң менен сүйлөш мисалы вова эмне үчүн тамеки чегүү ден соолукка зыян деп суроого болот ал эми жообунда тамекинин зыяны жөнүндө айтып беребиз адам тамеки тартса анын өпкөсү жабыркайт өпкөсү ооруган адам кургак учук оорусуна кабылып бат ооруйт же дагы кандай жооп берет элеңербалдар ойлонгула класстагы окуучулардын ичинен жыйырма эки бала тамекинин жытын көтөрө албайт пассивдүү тамеки чеккендер жыйырма экен тамеки тартпаган балдар жыйырма жети окуучу анын ичинен үч окуучу тамеки чегип көрүшкөн санап чыккыла класста канча окуучу окуйт бул класстагы окуучулардын жалпы санын табыш үчүн биз жогоруда берилген маселени чечип көрдүк жыйырма жети окуучу тамеки тартпаган окуучулар аларды көк түстө белгиледик тамекини пассивдүү тартып көргөн окуучулардын саны жыйырма экен аларды кызгылт түс менен бердик жыйырма жети окуучунун ичинен үч окуучу тамекини тартып көрүшкөн окуучулардын жалпы саны кырк жети пайыздык көрсөткүчтөрүн ушинтип жазып чыгабыз тамеки чеккен же бир жолу болсо дагы чегип көргөн окуучуларга тамекиден чыккан заттар эмнеси менен кооптуу экендигин айтып берели Слайдқа көңіл бұрғыла. тамекиден бөлініп чыққан ұлу заттарды қарағыла. балдар тамеки чеккен адамдар қайсы ұлу заттарды организміне келгізгенін окуп чыгабыз ис газы жыл сайын үйдөгү мештен чыккан истен бир нече үй бүлө каза болот бул факты мына ошол ис газы тамекинин курамында бар боек жайында үйдү сырдаганда эшик жабык болсо анда адамдар уулугуп калууга болот кадмий сүрөт чыгаруудагы эң коркунучтуу боек кислотасы ага күйүп калууга болот метан жана бутан уулуу газ метанол күчтүү уу көздү начарлатып акырындап өлүмгө алып келет мышьяк бир эле тамчысы менен чычкандарды жок кылууга болот аммоний түссүз өзгөчө жыты бар газ химиялык өндүрүшкө жана жарылгыч заттарга кирет балдар ден соолукка кайсы нерселер кооптуу экендиги жөнүндө текстти улантып окуйбуз бул текст эмне жөнүндө спирт ичимдиктери адамга байыркы убактан бери белгилүү ичкиликтин кишиге зыян келтирерин ошол мезгилден баштап эле билишкен текст тамеки жөнүндө болдубу жок ичкилик жөнүндө болдубу ооба экинчи сөзгө чымчыкча белгисин коебуз Пангизат жөнүндө болдубу жок ичкиликтин зыяны жөнүндө айтылдыбы ооба көп ичүү көп ичүүнүн зыяны жөнүндө айтып жатабыз Кейінкі бөлікті эмне жөнінді сөз болгон жоқ, суроого жооп іздеп окугула 6 қылымда арап араб өлкөлөрүндө шараптан винодон таза спиртті алышып аны алкоголь деп аташкан ал сөздүн адамдың ақыл есін түмінді түт дегенде білдіреді эмне жөнүндө сөз болгон жок чыгыш элдери жөнүндө сөз болдубу Ова. араб өлкөлөрү чыгыш элдери жүзүм жөнүндө сөз болдубу жок ичкилик жөнүндө сөз болды. Ақылды алуу жөнүндө сөз болдубу Ова. демек биз эмне жөнүндө сөз болгон жок деген суроого жооп табыш үчүн жүзүм деген, деген, деген сөзгө белги коебуз кийинки бөлүгүндө эмне жөнүндө сөз болду деген суроого жооп издеп көрөлү бирок алкоголь тамак заттарына кирбейт ошондуктан тамак аш катары колдонууга болбойт спирттик ичимдиктер кишинин эмгек жөндөмдүүлүгүнө тескери таасирин тийгизет тамак аш сөз болды. терс тәсір жөнінде дағы айтылды оң тәсір жөнінде айтылған жоқ. иштей алу жөнінде сөз қылған жоқ бос. Әмгектені. ооба балким біз адамдың әмгектені жөндөмдүүлүгүнө ичимдиктер терс тегізген тийгизгендигин айтып жатсақ, анда эмгектенүү деген сөзгө дагы чымчыкча белгисин Жал жалкоолук жөнүндө сөз болгон жоқ. кийинки бөлүктө эмне жөнүндө сөз болгон жоқ» деген суроого жооп издейбиз ичкилик кишинин организминин арқандай кандай ооруларга болгон каршылык көрсөтүү механизмин иммундук системасын төмөндөтөт эмне жөнүндө сөз болгон жок белги койгула ичкиликти эмне үчүн ичишет келгиле ушул суроонун үстүнөн ойлонуп көрөлү суроого жооп табуу үчүн текстке көңүл бургула окумуштуулардын айтуусуна караганда ичкилик ичкен адамдар өзүн бактысыз сезип жеңилдик издейт ичкилик аң сезимди төмөндөтүп көйгөйдү убактылуу унутууга алып келет ичкилик эч нерсеге жардам бербейт спирт ичимдиктерин көп ичкендердин өмүрү жыйырма жылга кыскарат мунун баары илимде далилденген ден соолукка зыяндуу нерселер кооптуу нерселер жөнүндө маектешүүгө үйрөнүп жатабыз максатыбызда класстык саатта чыгып кыргыз тилинде бул темада кенен кесири сүйлөп берүүгө үйрөнүү деген бар ал үчүн азыркы окуган тексттерге суроолор берилет суроолорго жооп бергиле окумуштуулардын айтуусу бойынша адамдар эмне үчүн ичкилик ичишет текстте бұл жөнінді эмне деп айтылды адамдар жашоодо өзін бақтысыз сезсе бактысыз сезгендигин үчін үчүн убактылуу өзін алдап ичкилик ичишет деп айтылды Бұның зияны ден солуқа чоң ичкилик аң сезимди төмөндөтө турганын ичкен адамдын жүрүм байқадыңар беле ичкиликти көп ичкен адамдардын өмүрү қандай болот сұрағы суроого жоопту тексттен окуганбыз ден соолукка эмнелер зыяндуу деген темада досуң менен маектеш ден соолукка эмнелер зыян экенин досуңдан сура бул тууралуу ал канчалык жакшы биле тургандыгын такта өзүңдүн билгендериңди досуңа айтып бер бул тапшырманы оозеки аткаргыла телефонуңарга үн билдирүү жаздырып whatsapтан бири бириңерге жөнөткүлө мугалимиңер менен кошо ватсап группада талкуулап көргүлө кийинки тапшырманы жазуу түрүндө аткаргыла ден соолукту кантип сактайбыз деген темада класстык саат болот дейли класстык саатта ден соолукка кооптуу нерселер жөнүндө айтып бересіңер. Қан тип айтып бере арға жазып күс бүгүнкү сабақтағы алған маалыматтарды ғыла. Бұл тапшырманы аяқтағандан кейін кейін атқарып, атқарып, жөн өткілі. мугалимдин сунуштарын оғып, жазған текстіңерді оңдосоңор болот кайрадан текшерткен соң жазуу жумуштарын чогулткан портфолиоңарга салып сактап койгула балдар бүгүнкү маектешүү сабагыбызды жыйынтыктайлы сен үчүн сабак пайдалуу болдубу эмнелер пайдалуу болду эмнелерди үйрөндүңөр үйрөнгөн нерселериңерди санап чыккыла сенде қандайды сұраулар болды ба? Қандай сұраулар бар ал суроолорду өзіңір беріп көргілі. көргүлө суроолорго жооп үшін үчүн сабақты қайрадан көргүлө ал суроолорго жооп табуу қиын болсо қайрылып, тал қолап алғыла. Бұл тема боюнча малыматтарды маалыматтарды таап окусаңар да болот ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды аяқтайбыз. саламатта қалғыла!